мен ғалим мен жашоону сүйүп турган Гүлбарчын Ормашова номер 52-чи Кыргыз Түрк Достугу мектеп лицейинен сынакка катышып жатат. Ал буга чейин 3 турдан өтүп финалга чыккан. Башталгыч класстарга билим берип келе жаткан Гүлбарчын жигердүүлүк менен иштеген адам ар дайым ийгиликке жетишерин айтат. Мен бул конкурска катышуу менен өзүмө дагы да кесиптик жөндөмө жөндөм коштум десем болот. Буга чейинки турлар биз үчүн абдан кызыктуу болду. Эң негизгиси дос күттүк, бири бирибизди тааныдык. Андан кийин биз педагогикалык тажрыйба алмаштык дегенде буга чейин окуп эсибизден чыгып калган педагогторду окуп өзүбүзгө методикалык дагы, усулдук дагы, теориялык дагы билим ашыра алдык. Ош шаардык билим берүү башкармалыгы жыл сайын мыкты мугалим сынагын өткөрүп келет. Демилгечилер мындай иш аракеттер билим берүү жаатында эмгектенген кызматкерлердин билим деңгээлинин жогорулашына шарт түзөт деген ишеничте. Буга байланыштуу сынактын талаптары жылдан жылга татаалдашып, критерийлердин саны да көбөйгөн. Бул өз кезегинде мыктынын мыктысын тандоого мүмкүнчүлүк берет. Сынактын негизги максаты шаарыбыздагы эң мыкты мугалимдерди аныктоо жана алардын иш тажрыйбаларын жайылтуу жана жаш мугалимдерди башка мектептин башка мугалимдеринин ушундай бир алдыңкы мугалим болууга жарыштарга катышууга, жеңиштерге жетишүүгө чакыруу болуп эсептелет. Финалдык беттеште катышуучулар 6 этаптык турдан сыналды. Анда өзүн өзү тааныштыруу, предметтик жана логикалык суроолор, өнөр кесип тандабайт сыяктуу критерийлер каралган. Андан сырткары менин педагогикалык көргөзмөм деген аталыштагы көргөзмө бурушта катышуучулардын иш кагаздары, усулдук буюмдары коюлган. Бул сынак баардыгыңарга белгилүү болгондой жыл сайын өткөрөбүз. Анткени биз министрликтин тарабынан республикабызда болот да, областтар арасында. Ошондуктан биз Ош шаары экинчи борбор болгондон кийин ушул мыкты мугалимди тандап алып барыш керек. Ошондуктан мен ойлойм, бул честный болду. Эгер честный болбосок, биз аяка барып келген команда бизди да уятып коюшу мүмкүн. Ошол себептен биз канчалык сын пикир болсо, канчалык таза өтсө, биздин Ош шаарынын намысында коруп келет деген оюбуз бар да. Ош шаарындагы 55 мектептен суурулуп чыгып, мыктылыгын көрсөткөн мугалимдин сынагы кызуу өтүп, көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырган жок. Баш байгени жетиген мектебинин химия предметинин мугалими Айжан Абдубапова багындырды. Ага шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан жеңил унаа менен сыйланып, республикалык мыкты мугалим 2017 кароо сынагына жолдомо берилди. Ал эми калган катышуучуларга 10,000 сомдон 30,000 сомго чейинки акчалай сыйлыктар тапшырылды. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Прим жаңылыктары.